саламатсыздарды аткан таңдай жаркаган, ак калпагын кырдаган, мөңгүдөн алып мүрүктү алдайлеп урпактаптаган кадырлуу менин калкым. Ушул убакытта сиздер менен дагы бир жолу жолугушканыман айрыкча кубанычтамын. Урматтуу тор достор, сүйүктүү угармандар, азыр сиздерге Акчы Оодандык кесиптик орто мектептин ардагер окутуучусу, Доор аялдарынын үлгүсү, Какша алдакы Каргалдак аттуу аял калемгерлер тобунун көч башы, аруу асылдыгы, ак эмгеги менен улуттун урпактары үчүн тер төгүп түйшүктөнүп келе жаткан жаш акын Амангүл Сыдык кызынын ырларынан тартууламакбыз. Андемесе назарыңыздарга жөнгү кыргыз акындарынын чыгааны, адабияттаануучу, эл үчүн эч нерседен аянбаган атактуу акын Жеңиш Ыбырайдын жаркын элесине арнаган чыгармаларын назарыңыздарга сунабыз. Амангүл Сыдык. Акын авам Жеңиш Ыбырайга. Өзүң калдың, ырың кетти эстелик. Урпактарың унуталбайт эскерип, келин кыздын жүрөктөрү тыз этти, жаш кездеги кылыктарың эстелип. Жеңиш аба, жеңдиң өмүр кырдаалын, жетпейт сага кыйла кыйын таң акын, сүйүп тапкан ырларыңдын берметин белек кылып эл жериңе ыргадың. Жөңгү кыргыз акындардын чыгааны, эрги Жеңиш Ысмайылдар кыраны, кайран аба эрте кеттиң арадан, кайгырбаңыз акын жолуң улануу. Эскерилет эл көөнүндө эмгегиң, элиң үчүн күйүп жанып тердедиң. Супраңыз куру эмес абаке, артыңда бар курч курдашың балдарың. Өз өмүрүң эл көөнүнө уладың, өткөн күндөр эл үчүн деп жыбадың. Өкүнүч жок акын аба артыңда, өчпөс эмгек өлбөс өмүр курадың. Коомдук ишмер Илимпоз акын Орозалы Кашкарбайга арноо. Амангүл Сыдык кызы. Ойлоруң терең, ырларың бермет жан элең, ойлонтуп дайым чубуртул ырлар жаз желең. Кашкарга кетип кабарың болбой жорналда, карманып бийлик кайрдегер карап кеттелең. Байлыкта болсун, бийликте болсун сиз үчүн, сакталбайт байлык баркталбайт алар биз үчүн. Дагы эле сизге жарашат экен карасам, ырларды жазсаң сыймыгың калат эл үчүн. Ойлоруң таптап учургун канат күйлөнтүп, курчутуп калем көңүлдүү сырың бүрдөнтүп, жазыптыр ырлар жаратып жаңы ыргакты, ачыптыр кыздын көңүлдүү сырын түрлөнтүп. Кечиксем дагы өзүңө арнап ыр жаздым, келтир албай көңүлдү жаткан ыр сабын. Келин кыз сүйүп дареген кылса байкабай, аттиң кетирип койдум ак жиде турган убагың. Адам артча аттуу ырлар жыйнагың, артыкча мага акындык шыгын жалгадың. Ырларың мага сырык салып койгонсуп, ыр жазгым келет жүрөктүн чертип кылдарын. Жаратпай ак тоо кеттиңби борбор үрүмчү, жарашсын жолуң эсен жүр жашап көңүлдү. Жарыгың төгүп талашып кыргыз таламын, урпактан тандап улагын арткы изиңди. Амангүл Сыдык кызы, акындарга салам. Акын болуу айтууга оңой иш эмес, каалаганча баа бергидей киш эмес. Чындык үчүн чыркырашып бийик турган адам рухун бийиктетер күч элес.
Элге күйіт, елін сүйет ақындар. Елімінен ет жүрегі жақындар. Етен түнін керпік қақпай атырған, ой жүгіртіп, ақыл тапчу ақындар. Ақ сүйігі бек болушат ақындар. Жүрек сырын ұрларына қатқандар. Көрген замат көкөй кескен көйгөйді, адам бол деп ақыл насаат айтқандар. Өтті далай жазушылар ақындар, өрт жүрегін құйқалаған қырандар. Көзі сүда бұл дүйнеден түбілік, өлбіс емгек ел қарнаған қайрандар. Құр емес біз арабызда асылдар. Құрчырларды жазчу далай ақын бар. Қуат берсін ақындарға ұлайым. Құрға басын қырғызымда тамырлар. Құрға басын қырғызымда тамырлар. Жоғырда сіздердің назарыңыздарға. Ардыген ағартушы. Ақын қызымыз Амангүл Садық қызының бір ғанша ырларын тартуладық. Келерге жолу кездешкенше саламатта болыңыздар.